Сезон башталганга байланыштуу дыйкандар көбүрөөк суроолор менен кайрылып жатат, кандай майын алмаштырсак деп. Ошон үчүн бир аз обзор берип кетсек. РН тракторлор боюнча РН 110 жана 90дуктар баары эле бир. Май бул жерден куюлат. Бул үч болт бошотулат бул жерден, үч болт силерге ыңгайлуу болуш үчүн үч болтту бошотуп туруп, бул жерден крышка ачылат. Анан бул жерде могул акыркы турган, кабинага жакын турган масляный фильтр алмашылат. Муну бошотуп, анан ал фильтрди бошоткондон кийин сөзсүз түрдө фильтрдин ичине май куюш керек. Таза май куюп атпайсыздарбы, ошо таза майды жаңы фильтрге куюп туруп, анан кайрадан катырасыздар. А төгүлө турган сливной бул жерде бир эле болт, мына ушул жерден төгүлөт. Ушуну бошотуп эле, төгүлүп бүткөндөн кийин кайрадан ошол көрсөткөн боюнча куя бересиздер. Кандай май куябыз десеңиздер, Ючай мотор майы Зимлендон бизге ушул өзү сунуш кылган майлар сапат жагынан, качество жагынан бар жок сертификаты бар. Базар, Кыргызстан боюнча базар баасынан бир кыйла төмөн.